28 ноябрьде өлкө жарандарын дагы бир саясий маанилүү иш-чара күтүп турат. Бул жолу жарандар эл өкүлдөрүн аралаш система менен тандашат. 120-дан 90-го кыскартылган жогорку кеңештин депутаттарынын 54-ү бирдиктүү округдан партиялык тизме менен шайланса, калган 36-сы бир мандаттуу округдан тандалат. Кандидат өзүн көрсөтүштү. Булардын бардыгы өзүн өзү көрсөткөн кандидаттар. Азырынча партиялар съездерин өткөрүлөт. Партиялар съездерин өткөргөндөн кийин алар дагы жанагы округдардан көрсөткөн кандидаттары өзөрүнүн керектүү болгон документтерин тапшырышат. Парламенттик шайлоого катышуу ниетин 75 партия билдирди. Алар 14 октябрга чейин курултай өткөрүп, талапкерлердин тизмесин түзүшү керек. Ал эми бир мандаттуу шайлоо округу боюнча талапкерлердин шайлоого катышуусу жөнүндө билдирмеси 13 октябрга чейин кабыл алынат. Эл өкүлдөрүн мындай жол менен тандоо парламентти бизнесмендерден тазалоого шарт түзөт дешет адистер. Буга чейин партиянын тизмесине бир гана акчалуулар кире алышчу. Олигархически жалан гана ошол бизнесмендердин куралган парламент курулуп калчу да. Ал эми азыркы учурда болсо одномандатниктерге болсо именно 36 орун берилди. Ошол 36 орундан мисалы ал жерден көптөгөн мисалы жаштар дагы мурда ошол саясий процесстерге катышпаган таза адамдар да келиши мүмкүн. Мурдагы партиялык система өзүн актаган жок. Партияга кирүү үчүн чоң акчалар айланып, добуштардын сатылып алынышы шайлоонун ыплас өтүшүнө алып келди, дейт талдоочулар. Парламентке өткөн парламенттик фракциялар шайлоочулар менен туруктуу бир байланыш түзгөн жок. Добуш берүү күнү өткөндөн кийин биз ушул партиялардын, фракциялардын программаларын, идеяларынын атаандыштыгын көргөн жокпуз. Бир гана бүгүнкү күнгө чейин көрүп жатабыз, партиялардын шайлоо процессине, кампанияларына катышуу бир гана формалдуу болуп жатат да. Бул жолу шайлоочулар партияга гана эмес, өзү жактырган талапкерге дагы добушун бере алышат. Жарандар акчага сатылбай, чыныгы эл өкүлүн тандоого жол ачылууда. Шайлоочуларга 2 бюллетень берилет. Бир бюллетенде ошол саясий партияга галочкасын коет дагы, анан ошол ылдый жагында белгиленген 1-ден 54 санына чейин каалаган ошол артында ошол кандидаттар турган болот. Ошол кандидаттарга мисалы фамилиясына эмес, именно кайсы катар номеринде болсо ошол номеринде белгилешет. Оор болбойт деп ойлойм, именно потому что буга чейин деле 2 бюллетенди колдонуп келгенбиз. Бул деген ошол эле бир күндө конституцияга өзгөртүүлөрдү киргизүү боюнча бюллетендер болгондагы референдумга жана ошондой эле саясий партияларга деле шайлоо мүмкүнчүлүгү түзүлүп берилген да. Бул жерден шайлоочуларыбыздан эч кандай бир кыйынчылык тудурбайт деп ойлойбуз. Бул арада Боршайком 28 ноябрда өтө турган парламенттик шайлоого карата добуш берүүчүлөрдүн тизмесин түздү. Ага 3,686,000 адам кирген. Акыркы тизме 18 ноябрда жарыяланат. Шайлоочулар 12 ноябрга чейин өздөрүн тизмеден тактай алышат. Айпери Самат кызы, Азамат Жапаков, Ала 24.